Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: ким Рамазан айдын бир күн орозосун кармабай калса, бир күн орозосун кармабай калса, ошонун казасынчы, казасын өмүр бою кармап берсеңиз дагы орундалбайт экен да. Бул Рамазан деп коет. Ошо бир үзүрсүз карап, эми бир үзүр, оору болсо, эми түшүнүктүү. Ал үзүрсүз кармабай койдуң эле, бир күн кармабай койдуң, ошону кийин кап, мен бир кармабай койгон экен. Эми өмүр бою 70 жыл орозо кармап берсеңиз дагы, баягы Рамазандын убагындагы бир күндүктү фарзы бар эмес беле, ошого жетпейт экен, ал орундалбайт экен, толуктанбайт экен ал. Ошон үчүн айтылган: эгерде Рамазан айдын кадырын үммөтүм билгенде, жыл бою Рамазан ай болсо экен деп эңсейт эле. Бул тирүүлөрдүн майрамы, өлүктөрдүн да майрамы. Өлүктөргө кандай майрам? Өлүктөрдүн азапты, аларга дозоктун оту жабылганда азап жеңилдейт экен. Өлүктөр күнөөкөрлөр, ошолорго дагы азап жеңилдейт, жөнөкөй эмес. Аллаху акбар! Алла Таала күн сайын дозоктун отунан чыгарат. Рамазан айдын урматына, Рамазан айдын урматында түндөсү дагы, күндүзү дагы. Алла Субханаху ва Таалага таандык, дозоктун отунан амнистия берет. Канча деген миллион киши, миллион киши Рамазан айдын урматына Алла Тааланын дозоктун отунан чыгарат. Акыркы күнү күн сайын канча чыгарса, ошончо общий чыгарат. Мынакей, туугандар, ошон үчүн бул Рамазан ай жөнөкөй ай эмес. Рамазан ай, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: ким Рамазан айдын бир күн орозосун кармабай калса, бир күн орозосун кармабай калса, ошонун казасынчы, казасын өмүр бою кармап берсеңиз дагы орундалбайт экен да. Бул Рамазан деп коет. Ошо бир үзүрсүз карап, эми бир үзүр, оору болсо, эми түшүнүктүү. Ал үзүрсүз кармабай койдуң эле, бир күн кармабай койдуң, ошону кийин кап, мен бир кармабай койгон экен. Эми өмүр бою 70 жыл орозо кармап берсеңиз дагы, баягы Рамазандын убагындагы бир күндүктү фарзы бар эмес беле, ошого жетпейт экен, ал орундалбайт экен, толуктанбайт экен ал. Ошон үчүн айтылган: эгерде Рамазан айдын кадырын үммөтүм билгенде, жыл бою Рамазан ай болсо экен деп эңсейт эле. Бул тирүүлөрдүн майрамы, өлүктөрдүн да майрамы. Өлүктөргө кандай майрам? Өлүктөрдүн азапты, аларга дозоктун оту жабылганда азап жеңилдейт экен. Өлүктөр күнөөкөрлөр, ошолорго дагы азап жеңилдейт, жөнөкөй эмес. Аллаху акбар! Алла Таала күн сайын дозоктун отунан чыгарат. Рамазан айдын урматына, Рамазан айдын урматында түндөсү дагы, күндүзү дагы. Алла Субханаху ва Таалага таандык, дозоктун отунан амнистия берет. Канча деген миллион киши, миллион киши Рамазан айдын урматына Алла Тааланын дозоктун отунан чыгарат. Акыркы күнү күн сайын канча чыгарса, ошончо общий чыгарат. Мынакей, туугандар, ошон үчүн бул Рамазан ай жөнөкөй ай эмес.